Салам, мен бишкектик визажист Айпери Суранчиева. Эртең менен Инстаграмымды ачсам, ташкенттик визажист, күчтүү организатор Муазамдан күтүлбөгөн билдирүү келди: 7-майда Бишкекке келем, макияж жасап, коллаб кылбайлыбы? Бирок ошол күнү бизде команда менен тимбилдинг белгиленген, ошондуктан дароо 6-май тарталы деп чечтик. Өзүмө пландалаган контентимди тартып бүтүп, гүл алып, оң колум болгон Нурзада менен аэропортко жөнөдүм. Муазамды күтүп жатып, спортчуларды колдогон элди көрүп, кыргыз экениме абдан сыймыктандым. Учак конду, Муазам келди. Жолдо бара жатып, этно формалар менен кыргыз образ жасоо идея келип, Эльвира Коллекшнге кирип, форма алдык. Салонго барып, Муазам өзүнүн жаңы бренди болгон кисточкаларын белекке берди. Дал ошол кисточкалар менен макияж жасадык. Ачыгын айтсам, кисточкалар өзүмдүкүндөй ыңгайлуу экен. Андан соң биз да белегибизди тапшырдык. Муазам белек кылган автордук кисточкалар менен макияж жасадык. Образ даяр, төрт рилс тарттык. Муазам ыраазы болуп, менин мастерлеримдин баарына жакында боло турчу масштабдуу мастер класска чакыруу белек кылды. Мастер класс качан болору, ким келери бизге белгилүү, андыктан даяр туруңуздар. Мына ушинтип кол чабуулар менен съемкабызды бүтүрүп алып, тамактанып, отелине жеткирдик. Ал эми өзүм болсо тимбилдингке даярдандым. Тимбилдинг кандай болгону кийинки рилсте.